Аз кандуулук, гемоглобин низкий дегенди бүгүн ар бир экинчи эле айымдан уксак болот. Гемоглобин низкий болсо, эң биринчи белгилери булар: чач түшөт, кожа кургайт, ооз кесилет, соончок жарылат, отуруп турганда көз караңгылайт, топурак жешет, самын жешет. Айтор, гемоглобин низкий болгондон организм алсырап, шалдырап, энергия жок болот экен. Siberian Wellness компаниясындагы железобуз, органический железо жана хелат железо деген бизде эки түрлүү железобуз бар. Бул экөө тең 15 күндүн ичинде гарантиясы менен сиздин гемоглобинди көтөрөт. Бул продукциялар натуральный, эч кандай химикатсыз, организмге жакшы усвояемость берет. Болгону сиз карандай чай ичпей, күндө эртең менен эки капсула иче турган болсоңуздар, кош бойлуу айымдарга, кичинекей балдарга, чоң эркек, аял, баардыгына жарай турган сонун продукцияны алып ичиңиздер. Усвояемость 100%, натуральный происхождение.